Салам, Үч Коргон айыл өкмөтүнүн Кызыл Жар айылынын тургундары! Мынакей, биздин Москва жергесинде жайланышкан Садовод деген чоң оптовый рыноктон келген төрт кап кийим келди. Ушул кийимдин келишине мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга, мүмкүнчүлүгү чектелген, ооруп жаткан балдарга, төшөктө жаткан балдарды караган ата энелерге, ошолордун бир туугандарына, анан оор үй бүлөлөргө, анан атасы өтүп кетип, апасы өтүп кетип, тиги чоң энесинин, чоң атасынын колунда жүргөн балдарыбызга, мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбызга келген кийимдер келди. Ушул кийимдерге салымдарын кошкон эр азаматтарга Аллахым ыраазы болсун, салымдарын Аллахым кабыл кылган болсун, эхсаныны, хадияларын Аллахым кабыл кылып, бу дүйнө, о дүйнө жакшылыктарды, соопторду жазган болсун. Бир кыйналган үй бүлөнү сүйүнтүргөн болсо, Аллахым ошол жигиттерибизди, салым кошкон жигиттерди сүйүнтүргөн болсун. Үсөн, сага да Аллахым ыраазы болсун, ылайым. Ар дайым эч жокко калтырбай, биздин суранычубузду жокко калтырбай, ар дайым колдоп коштоп келесиң. Аллахым сенден да ыраазы болсун. Үй бүлөң менен тынч аман бол, Кызыл Жардын пешенесине, Кызыл Жардын элине аман бол, бар бол, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө бер. Сенин ушу жааматыңа да Аллахым ыраазы болсун.